Достор, мындай сатыла турган мощный квартираны мен Ош шаарында, сөзүнүн ачыгы, көргөн эмесмин. Билбейм, кечинде келип атканым үчүнбү, билбейм, өтө бир сонун, өзгөчө аурасы мыкты болгон квартира экен. Байкаңыздар, видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, бул квартираны сиздер сүйүп каласыздар. Керек болсо түшүңүздөргө деле кирип чыкса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Жайгашкан жери Юго Восток, баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрүп берейин. Достор, мен турган жер бул Юго Восток, баарыңыздар билесиздер. Мына, ориентирди Макскомго алсаңыздар болот. Татан, ошо Макском менен Татандын жанында эле мына Эмакомдун домун көрө аласыздар, 13 этаждуу. Сатылуучу квартирабыз болсо 10-этажда болуп калат. Сиздер чыгып барыңыздар, информацияны берейин. Мына, байкаңыздар, достор, квартирага келип калдым. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде эки бөлмөлүү квартира болуп атат, 10-этаж. Коммуникация баардыгы иштейт. 60 квадрат метр. Бул жак санузел, бул жери как кухня катары кетет. Могул жака мощный стеклянный эшик коюп койгон. Бул жакты ачып кире турган болсоңуздар, конок бөлмө. Мына жака жүрсөңүздөр, спальная комната. Эми жүрүңүздөр, ушул жактан баштай берели. Ушунча болуп калды, 60 квадрат метр, түшүнүп атасыздар. Лифттер иштейт, баардыгы жайында, мындай шторкалар менен. Анан дагы бир жакшы жери, буюм тайымдардын баары калат экен. Вообще эч нерсени алып кетпейм дейт, баары калат экен. Достор, мына, караңыздар, чын сонун, уютный экен. Стол, стулдар даяр, холодильник мына жакта окшойт. Бул жака жүрсөк, конок бөлмө, айнек терезелери панорама, решеткалар менен, баягы безопасный. Бул жак Аскар Шакиров көчөсү, бул жак Аскар Шакиров көчөсү. Караңыздарчы, ушундай квартира көргөнсүздөрбү, достор? Кондер бар экен. Так, эшиктеринен байкаңыздар, стеклянный болуп турат. Ооба, достор, баардык буюм тайымдар сиздерге калтырылат. Квартирага киргенде мына шкафтар жасалган, мощный болупчу. Мыякта күзгүсү бар экен. Жеңелерибиз жасанып, өзүнчө эле мындай модница болуп көчөгө чыгыш керек да. Так, мына стиралка, мына баардыгы ушул жакта. Санузел чоң, чогуу, бирок чоң, достор, базар жок, өтө чоң экен санузели. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер ошончо. Ээсинин номери экранда жазылуу. Квадрат метри 60, эки бөлмө, 10-этаж. Ар бир квадрат метри 1400 доллардан бааланды и түшүрүп берет, соодалашасыздар.